Үйлөнгөнүбүзгө 12 жыл болду. 12 жылдан бери көп жерге бардык, больницаларга бардык, дарылоонун көп түрүн көрдүк. Кудайым, Алла Таалам кечирсин, мындай химиясын да өттүк, эмесин да өттүк, жанагы табыптарга да бардык, тамырчыларга да бардык, Алла Таалам өзү кечирсин, эме, көз ачыктарга да бардык. Чарчап бүткөнбүз аягында. Ошо бул клиникага келип, сразу эле Дамир эжеге келдик. Дамир эже биологический таза экенсиз деп, бүт кагаздарды карап, вроде баары жакшы экен деп, демге, сразу эле демге киргизди. Анан бир ай демде жүрдүм, демге барып. Анан кийин ошо бир айдан кийин результат болду. Буюрса, ошол демден лечение алып, Толкунданып атат. Ошо аны дагы бир айдай түшүнбөй жүргөнбүз. Анан кийин, анан көрүп алып, тест колдонуп, ишенбей, үчөөнү колдонуп ишенбей, анан эртеси күнү Дамир эжеге келсек, Дамир эже сразу эле билип эле УЗИге жөнөтүп, ошо буюрса, көйүбүз толду. Балалуу болбой аткандар дагы уруш талаш болот экен. Бирок Алла насип этип, ушул клиникага келдик, терең ишенич менен келдик, кичинекей күмөн санаган жокпуз. Алла Таала берүүчү зат экен, Алла Таала сыноочу зат экен. Алла Таала насип этип, буюрса, балалуу болдук. Силерге дагы каалайм, балалуу болуп аткандарга, мен силерди түшүнөм. Келгиле, дарылангыла, үмүт үзбөгүлө.